Саламатсыздарбы, урматтуу хан, ханшалар! Мен Мариям ханша. Көптөн бери, 1,5 жылдан бери нейрографика тартам. Бул ыраазычылыкка тарткам. Бүгүн мен ыраазычылык жөнүндө айткым келди. Эгерде жашооңузда бар нерсеңизге ыраазы болсоңуз, Аллах андан чоң нерселерди сизге тартуулайт. Ошондуктан ыраазычылык айтууну унутпаңыздар. Ал эми нейрографикада ыраазычылык бул ушунчалык сонун темада тартылат. Бул болсо нейрокапчык. Сиздер болгону нейролинияларыңыз менен, баш мээнин нейрондору менен иштейсиз. Бул жерде дагы Аллахтын сызыгы бар. Ушул чоң сызык Аллахтын, вселенная нын сызыгы болуп эсептелет. Эгерде кимге кызык болсо, ушул нейрографика боюнча менин личка ма жазыңыздар. Телефон номери ушул видеонун астында болот. Баардыгыңыздарга ийгилик каалайм. Аллахым береринен унутпасын. Ошондой эле личный консультацияга келем десеңиздер, мен телефонду калтырып коем. Баардыгыңыздар ийгиликке жетишиңиздерди чын жүрөгүмдөн каалайм. Ыраазычылык, бар нерсеңизге ыраазы болуңуз.